Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Сезимим чочуй баштады, сен кетчү тарап башкабы. Күлүп түшүп жалбыракта күтпөйбү жаз дей баштагы. Эх, мезгил токто шашпачы, эр күмдү күлүп какпачы. Таң болуп келген сүйүмдү чиркин талкалап салбайсак дачы. Тагдырда бардан айрыма, талайсыз кылып кайрыма. Жок кылгым келбейт эч качан, чиркин жомокто мениңи айрыма. Дабышын укпай жүрөктүн, далайдан бери жүдөптүн. Кыйлоого салып жанымды, чиркин кыйкырык салып сүрөптүн. Көргөндө көзүм ачылды, көксөгөн демим басылды. Жодурап турган жамалым, о балкым жомоко мениңи чакырды. Жан дүйнөм балкып кубанды, жакшы сөз балким угамбой. Жолумуз башка деп айтып да жүрөктү кылган уранды. Айдасын эй таппай жанымдын, алыска кетсең сагындым. Ызгарын көрүп кусанымдан, ысыгын сездим жалындым. Мейли назары түшсүн жакшынын, нурдансын оу жаркып жаштыгын. Тапшырдым көрүп койгун деп, о балкым таңына да сенин ой аксыным. Сен бирок ичтен чыйралда, сүйүңдү маган ыйгарба. Сооротуп жашат жөн гана, о балкым сен мендей болуп кыйналба. Чок түшкөнүңдү көсөдөм, чочуба барын көтөрөм. Батынан албайм эч качан, о чиркин бар болгон үчүн ой көшөгүн. Эй, сен болсоң эркин уларсың, зоокадан сайрап турарсың. Башкалар ай такыр түшүнбүз, о балкым боздогон үндүңдү угарсың. Эң андайлар көптүр айдында,
абирок үндүн айрымда утулса дагы жүрөгүмдө ошондо дагы кайрылба. Айгандай жан болдум мендеги ай келбеде шоңой нерсеби кызылтып сенин өзүмдөй чиркин кыйнагым келбейт мен сени. Сагычак бакыт кезиккен сен деген жандын эшиткем сен эмес ай эмиң ар качан ул балкым сүйүмдү жектемей кечиккен сен эмес эмиң ар качан у балкым сүйүмдү жоктоймей кечиккен.